Албетте, жаңы сайт алгач бета системасында иштеп, сиздерден жана окурмандардан келген сунуш пикирлер менен дагы да жакшыртылат деген ойдобуз. Сайтты жасаган Улутсофт компаниясынын адистери дагы 2 жыл техникалык колдоо көрсөтөт. Эми жасалгасы, билесиздер, акыркы учурда жабдыктардын ар кандай түрлөрү чыгып баштады. Планшет бар, мобилдик уюлдук телефондорубуз бар, компьютердин ар кандай экрандары чыгып атат. Ошолордун баардыгында бирдей көрүнсүн, маалыматтар бирдей чагылдырылсын деген максатта дегенде, албетте, жасалгасына көңүл бөлдүк. Анан эң эле негизги тарабы, албетте, функционал. Функционал дегенибиз ошол ичиндеги маалыматтар биз каалаган таризде, анан биз каалаган тартипте көрсөтүлсүн. Сиздер каалаган маалыматка көп нерсенин ичинде издештирбей, дароо эле жеткиликтүү болсун деген максат менен функционалын иштеп чыктык.